Суу ичүүнүн сүннөттөрү. Оң кол менен ичүү (Муслим). Отуруп ичүү (Тирмизи). Ичин карап ичүү (Абу Давуд). Бисмиллах деп айтып ичүү (Бухари). Үч бөлүп ичүү (Бухари). Ичкенден кийин Алхамдулиллах деп айтуу (Тирмизи). Жана суу ичип болгондон кийинки дуа: Алхамдулиллахи аллази сакалана азбан фуратан бирахматихи ва лам яжалху милхан ужажан бизунубина. Мааниси: күнөөкөр болгонубузга карабай, сууну шор кылбастан, өзүнүн рахаты менен бизге жагымдуу суу берген Аллахка бардык мактоолор болсун. Алхамдулиллахи аллази сакана азбан фуратан бирахматихи ва лам яжалху милхан ужажан бизунубина. Достор, биз ушундай Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерине амал кылганды үйрөнүшүбүз керек. Эгерде Пайгамбарыбыздын бир сүннөтүнө амал кыла турган болсок, бизге 100 шахидтин сообу берилет. Бул Пайгамбарыбыздын хадиси менен тастыкталган.